Akayev geletekendigin информация чыксыле, эртеси биздин атактуу Кыргызстандын ген прокуратурасы бүткүл дүйнөгө жарыясылат. Издөөгө алынган экс-президент Аскар Акаев Бишкекке жеткирилди. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз борбору билдирди. Мурда маалым болгондой, Кумтөр долбоорун ишке ашуурудагы коррупциялык фактылар боюнча козголгон кылмыш ишин иликтөө алкагында ведомстволор аралык тергөө тобу өлкөнүн экс-президенти Аскар Акаевке издөө жарыялаган. Акаев башка мурда жогорку кызмат адамдары менен бирге 1992 жылы Кумтөр долбоору боюнча башкы келишимди түзүүдө 1994 жылы өзгөртүүлөрдү киргизүү учурунда, ошондой эле 2003 жылы Камеко менен түзгөн башкы келишимди реструктуризациялоо учурунда коррупция боюнча кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Ошентип тергөө Аскар Акаевдин президенттигинде Кумтөр долбоорун ишке ашырууда коррупцияга аралашкан бардык күнөлүү адамдарга укуктук баа берди. Ошондой эле учурда тергөө учурунда УКМК Аскар Акаевди республиканын аймагына алып келүү менен кылмыш жоопкерчилигине тартуу жагынан тарыхый адилеттүүлүктү калыбына келтирүүгө багытталган активдүү иштерди жүргүзгөн. УКМК тарабынан көрүлгөн чаралардын натыйжасында 2021 жылдын 2 августунда экс-президент Аскар Акаев Бишкекке жеткирилген. Андан кийин дароо ведомстволор аралык тергөө тобуна которулган. Учурда Аскар Акаев улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин имаратында. Анын катышуусу менен Кумтөр кени боюнча козголгон кылмыш ишин алкагында зарыл болгон тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет тергөөнүн жыйынтыктары жана ал боюнча кабыл алынган процессуалдык чечимдер, анын ичинде Аскар Акаевке карата коомчулукка кошумча маалымат берет.